Туугандар, бүгүн дагы Жалал Абад базар Коргон Беш Бадамдан экинчи атты тартып атабыз. Бул ат дагы сатылат экен. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, лайктан басып, ушундай бою бийик, бойлуу айгырга же улакка чабуу ойнойм дегендер болсо, мына ушул атты көрүп алсаңар болот экен. Улакка күн алыс чабылат дейт. Жакында эле алынган экен аке, э? Кайра Россияга кетип атыптыр алган адам. Ошого байланыштуу кайра сатууга чыгып атыптыр, туугандар. Анда эмесе, аке, маалыматын четтен баштай берсек. Азыр жашы жаңасы. Жазга 5 жаш болот, экаси болот. Бою 1,60тен үстү. Жеп ичкени, Ден соолугу. Ден соолугу өтө зор. Улак өзүнө жараша. Биз эми көбүнчө үйүргө деп алдык эле да мунучу. Анан акам ошо Россияга кете турган болуп, кайра сатып, бир ай ашып калды алганыначы. Анан күнү алыс болсо, күн алыс. Улак. Барат. Кечээ эми чабылган эзип. Ол бир эле адам чаппайт. Жаш балдар үчөө төртөөбүз туруп алып чабабыз. Очередь менен чабабыз дең эке, э? Өтө семиз ат болчу бул эле. Жышылык болду жакчы. Жакшы. Бою жакшы, анан кароо өтө жоош. Азыркы жашың кандай дедиңиз, аке? Азыр жаңасы, жазга экасы экен, э? Кароогу өтө жоош, ден соолугу, жебечи зор, төрт казык таза эке, э? Таптаза, о неде кичине өзү бар болсо. Алганда бар эле, э? Ооба, кичине асты тебеленген, а эч нерсе болбойт. Чыгып кеткен да. Мурунку эмес. Улагы өзүнө жараша бар. Ушунда токтото берчү. Ооба, жүгүрүштөрү жайын. Мынакей, мен атты жакындан бир тегерек тартып коеюн дагы, анан кичине жылуулатып коелу эми, бери тар экен, аке, э? Анан кичине кактырып, форма, бирок айыр кое турган экен, аке, э? Сыны башы жакшы экен. Ушу аралашмасы Толу. болсо керек. Мынакей. Хош, аке, муну жакында эле алган болсоңуз, баасын кандай кылып коебуз эми? Баасын айтып. Ооба, 260 алганбыз. Сүйлөшүп калсак, ошо өзүнүн пулуна эле беребиз. 260ка эле, э? Ооба. Болду. Келип сурап көргөнгө пул алынбайт. Көрүп, минип көрүп, жактырып алсын. Болду. Ука, могу жака бастырып, бияка бир жолу, бияка бир жолу жылоолоп коесуң, а? Же негизинен жүгүргөндөрү кандай, аке, ат күлүппү? Аны камчыны көргөндө учуп кетет. Жүгүрүштөрү өтө зор. Эми бул жаңы салынып аткан нерсе да. Ооба. Хош. Мунун баасын айттык, аке, ден соолугу, жебеши зор экен, адрести айттык. Менимче, маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт. Эгер ат жаккан болсо, сизге чала берет, аке, э? Болду. Эгер биз айтпай калган маалыматтар болсо, көрүүчүлөр, экранда акебиздин номери болот. Акебизге дагы чалып, байланышып, соодалашып, дагы калган маалыматтарын сурап алсаңыздар болот экен. Баасы 260 000 сом.